Эми келип отурсам, той монтаждайын деп, 10 күндөн бери айтат, жаным койбойт, куняны жыйнаштырам, куняны жыйнаштырам деп. Ал дегени мага дагы жардам бересиң деген. Анан темселенип чыгып келдим. Экөөбүздү сыртыбыздан көргөн адам 1 сом 50 тыйынга окшотсо керек. Аны алып берип, буну алып берип, анан кийин кой, тазаласам тазалашып коеюн деп, көңүлүн кыйбай, эми жардамдашсам, ушу менен асман үзүлүп, жерге түшпөк беле деп, анан экөөбүз ишти баштадык. Тазалап атабыз, тазалап атабыз, тазалап атабыз, эч эле бүтпөйт. Биягына барам, үстүнө чыгам же менин аялымдын бир бою бийик болсо өлөйүн, 1 сом 50 тыйынга окшоп, анан мен чыгып алып, төө куштай болуп, үстүлөрүн аябай тазаладым, себеби ыраса ыраса чаң болгон экен. Видеодо монтажда ушундай көрүнүп калды, бирок аябай, аябай кыйналдык, кыжырым келди. Бирок ошентсе да эч кимге билдирбестен аракет кылып, эптеп жууп, тазалап аттык. Бир маалда үстүнөн бир бычак таап бердим эле, фук, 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 фук деп ойноп койгон жери бар экен, мен көрбөпмүн. Анан кийин сууну ысытып алып, ушинтип тазалайлы деп чечтик. Аябай кир болгон экен. Өзүң жуасың деди, мен идиш аяк жуубайм, мен камыр кылам только дедим. Суурмаларды дагы тазалап бердим, ичиндегилерин ары бери ташып, эптештирип, жууп, биягын караштырып, биягын караштырып, чайнектерди тизип, анан кийин арасында таптаза болуп калды. Чындыгындачы, карап алып, сүйүнүп, анан кийин жууп койсо, баардык нерсе тазалап койсо, сонун эле болуп калат экен да. Анан могу манты каскандын крышкасы тим эле укмуш болуп жылтырап чыкса болобу дедим да. Анан карасам, че-то бүтөйүн деп калдык. Карасак, результат сонун болуп калды. Эптеп момундай кылып турдук дагы, анан барып кирип, чарага суу алып чыгып, полдорду жуу десем, кирип кетти дагы, чарага суу алып, анан кийин кайра чыкты. Полдор дагы аябай сонун болуп жылтырап калды. Анан көңүлүн алып коеюн деп, дагы бир жолу нары бери басып басып, жолун тосуп калып эле болсо дагы, ойноп ойноп койдук. Кичинекей жаман паласыбыз бар эле, алып чыгып салып койду. Ошо менен бүттү буюрса. Биз сиздерге ыраазычылык билдиребиз, туугандар. Биз сиздер менен, сиздер менен, сиздер мененбиз. Биздин каналга катталып койгула, биздин видеолорду көрүп, лайк басканыңыздар үчүн сиздерге чын жүрөктөн рахматыбызды.